Азыркы учурдагы синтетикалык кийим-кечектер, жугуркан төшөктөр күнүмдүк керектөөдө кеңири колдонулуп келет. Мындан улам жаш муундар даяр буюмдарды зыяндуулугуна карабай пайдаланууга көнүшкөн. Ата-бабалардын байыртадан колдонуп келген табигый жүндөн жасалган буюмдары азыркы учурда көргөзмөлөрдө гана чыкпаса, дээрлик унутта калып баратат. Деген менен кылымды карыткан кыргыз кол өнөрчүлүгүн аздектеп, келечек муунга жеткирүүнү максат кылган ус чеберлер да жок эмес. Биз Кытайдын буюм менен бүттүк жашап, өзүбүздүн буюмдарды мына аз да болсо балдарыбызга калтырып кетели. Бизде калтыра турган адамдар аз эле калып калды. 70'ten 60'tan бер жак эле ар жактар билбей калышты буларды. Ошон үчүн калтырып кетейин деп мен көп нерселерди айтып деп кичинекей өзүмчө бир ушу кол өнөрчүлүк боюнча китепче да даярдап аттым. Кадамжай районунун Көктала айылындагы апалар өздөрүнчө топ түзүшүп жалаң гана кол өнөрчүлүк аркылуу кыргыздын байыртадан калган этностук кийимдерин, кештеш ырдыктарын даярдашат. Муундан муунга өткөн бул өнөрдү жаш кезинде чоң энелеринен үйрөнүшкөнүн билдиришти. Эми мынтип өздөрү чоң эне курагына келгенде үйрөнгөн өнөрлөрүн кийинки муунга калтырышууда. Мен 6-класста окуп жүргөнүмдө Алча деген чоң энем бар эле. Ошо чоң энем менин кулагымды тешип туруп, кел бала, мынаны кармап бер, мынаны жээгини кармап бер. Мынаны чалып бер десе, ошого чалып монтип отурат элем да. Мынаны чалма деп айтат. Мынаны жээги ошону менен чалып, эки адамсыз бул иш битпейт. Ошон үчүн ошого чалып жүрүп, мен ошондон үйрөнүп, ошондон калды. Кийин студент болуп окуп кеттим, замандар өзгөрүп кетти, башка нерселер. Маали келгенде, эми бул кайта жасалып жатат. Айылдык чеберлер улуттук кол өнөрчүлүктү сактап калуу менен бирге даярдаган буюмдарын сатып, кирише да табышат. Айрыкча кыз узатууда чеберлердин колунан жаралган кеште саймаларга суроо талап жогору. Мындан сырткары байыртадан сакталып келген баткен килеми да табигый койдун жүнүнөн токулуп базарда өтүмдүү. Ушу 10 жылдан бери ушу төртөөбүз согобуз. 15 күндө бир килем чыгарабыз да энди. Заказдар дагы согобуз. Натуральный болсо 35'ten сатабыз. А кызыл килем болсо 30'га чейин булдайбыз да. Бу түр ирчүү эжелерге иртебиз, өзүбүз ирейбиз. Ошентип анан таярлайбыз. Крешеси жакшы эле да, айыл жерге болот да. Тирликке жардам болот да энди айыл жер. Ири өндүрүш ишканалары жок Баткен облусунда жумушсуздуктун саны көп. Ошол эле учурда мамлекеттен жумуш орундарын талап кылбай, өз алдынча чакан топ түзүп, ишкердик менен алектенген элеттик апалар кол өнөрчүлүктү өз жумушуна айландырып алышкан. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен өкүлчүлүгү. Мына шофёрдун астына коюлат. Мындан 3-4 жасап